Бүгүн сиздер менен бет маңдайлаша туруп, биринчи жаздын алгачкы күнүндө биринчи көз ачкан элек. Эми жайдын алгачкы күнүндө сиздердин ак батаңыздар менен тушообузду кесип алалы деп ушул жерге, ушул жайга чогултуп отурабыз. Оболу сиздерге ушул компаниянын, жаңы төрөлгөн компаниянын кызматкерлери менен бир сыйра мен тааныштырып коеюн. Андан кийин биздин кечени аземди уланта берсек. Толук болбосо, айрымдары кызматта болуп калышы мүмкүн. Мен четинен тааныштыра берейин. Компаниянын менеджери Абдылашим Осмонкулов. Компаниянын башкы редактору Маматжусуп Калыбеков. Компаниянын жооптуу катчысы Зуура Хамытова. Компаниянын башкы режиссеру Эркингүл Мамедакунова. Улуу редактор Жалия Калыбекова. Компаниянын башкы бухгалтери Станислав Александрович Ким. Компаниянын оператор, кабарчы оператору Түркбай Камбаров кызматта. Кабарчы оператордун дагы бирөө Акмат Карабеков, биздин алып баруучубуз. Дагы бир кабарчы операторубуз кызматта жүрөт. Ал Толкун Эрмекбаев. Эми ушул компаниянын алдында уюшулган кызыбыз жашынып калган экен, мен таппай калдым залдан. Компаниянын диктору Гаухар Тасмаева. Биздин компаниянын алдында уюшулган Керемет эстрада тобунун мүчөлөрүн да тааныштырып өтөйүн. Компаниянын режиссеру, эстрада топтун көркөм жетекчиси, обончу, аткаруучу Абдыманап Мышанов. Музыкалык жетекчиси Муса Бакиров. Компаниянын солисттери Рая Нургазиева, Кыял Сабыракунова, Кыял, калгандары кызматта жүрүшөт. Кыял баардыгы артта музыкалык тейлөөдө турушат, ошон үчүн алдыңыздарга келе албады. Мына ушул компанияны түзгөн өзөктөр мына ушулар. Сиздерге колубуздан келишинче эл журтка кызмат кылып атабыз. Эми баарыңыздардын бүгүнкү келип кымбат убактыңыздарды бөлүп бергениңиздер үчүн биз чоң рахмат айтабыз. Ушул алгачкы оюбузду ишке ашырууга болгон башкы сүрөөнчүбүз областтык керек жарак коомдор башкармасы, аны жетектеген республиканын эл депутаты Мамат Орозбаев, билесиздер, ал киши сессияда болуп калып, бүгүнкү биздин аземге келе албай калды. Бирге иштешип, бизди ушинтип канат бутак болуп аткан бул жерде мына биринчи катарда бүтүндөй областтык керек жарак коомдор башкармасынын кызматкерлери турат. Хамид ака Халматович, төраганын орун басары Абдымалек ака, сиздерди сахнага баарыңыз. Биздин дагы башкы сүрөтчүбүз ушул облустар аралык теле көрсөтүү, радио уктуруу борборунун директору Аттокур Акматов. Кыргызстан акционердик коммерциялык банкынын өнөр жай бөлүмүнүн башкаруучусу Эркин Абдыразаков. Азыр дагы ушул шаарда көрүп жүрөсүздөр. Али фирмасы бар. Али фирмасынын президенти Азимкулов Ишенбек. Жаңы сүрөөнчүлөр да кошулуп атат. Биз канчалык сүрөөнчүбүз көп болсо, ошончолук кенен, ошончолук узак учабыз деген ниеттебиз. Ошол жаңы сүрөөнчүбүздүн бири дагы бул жерде Абдывасил Сайдинов. Кесиби сүрөтчү. Урматтап, сыйлап, ушуларга бир атаган жупуну, ушул эстелик белегибиз бар, ушуну тапшырып коет этиңиздер алдыңыздарда. Мына ушул биздин Керемет теле радио компаниясынын күбөлүгү. Мына ушул күбөлүк биздин ардактуу кеңешчилерге. Экинчи, рахмат сизге. Эркин Абдыразакович, сизге да чоң рахмат. Сиз дайым. Гавхар, тезде, гүлдү кеч калтырба. Ишенбек. Рахмат. Биздин тилегибиз ушул мындай бүгүн жаркырап отурган адамдарыбыз ушул элибиз үчүн дайыма кызмат кылып берели деген ушу компаниянын баардык мүчөлөрүнүн тилеги бар. Чоң рахмат сиздерге. Келип бергениңиздер үчүн рахмат. Рахмат сиздерге дагы. Эми аземибиз улана берет. Атайын аздектеп даярдаган концерттик программасын сунуш кылат. Отуруп, көңүл ачып, жайдары болуңуздар. Концертибиздин баш номеринде кыргыздын баш кийими болгон элибиздин сыймыгы ак калпак. Сөзү Мусажан Газиевдики, обону Абдыманап Нышановдуку, автордун аткаруусунда. Тосуп алыңыздар.